Birinci kezekte ben sizlerge rahmat aytkim келет, журналисттерге. Азыр бизде өлкөбүздө иштей турган эки эле тармак калыптыр да. Бул спортсмендер менен сиздер экенсиздер. Мамлекет үчүн, эл үчүн иштеп аткандар үчүн. Калган бардык тармактарды талкалап бүтүштү. Атамбаев бийликке келгенден кийин кайсы эле тармакта болсо өзүнүн кадрларын алып барды. Бандиттер болобу, башкасы болобу, бүт уурулар, коррупционер, каракчы, милицияда болсо да бардык тармактарда ээлеп алышты. Азыр мындай айтканда бардыгы айтат өкмөт кетсин, өкмөт кетсин деп. Өкмөт кеткенден эч кандай пайда жок биз үчүнчү. Ушул парламент турган болсо дагы ушундай эле өкмөттү шайлап алат. Ошондуктан биздин максатыбыз азыр эми көрүп атасыздар бардык эле партиялар даярданып атат. Биз дагы сунуштарыбызды айтканы жатабыз. Мына ажыбам айтып кетти жанагы 9% барьерди алыш керек биринчи кезекте. Башка партиялар элди ойлогон, элге күйгөн жанагындай патриот саясатчыларды Атамбаев тубаганда бардыгына четтетип койду. Бийликтенчи, бийликте эшиктеринди мыйзамдаштырып алды. Мыйзамдаштырып жабышып алды. Башка элди ойлогон адам кире албай турган кылды да. Булар толку өздөрү уурулар, коррупционерлер, бандиттер чогулуп алды. Азыр парламентте кимдер отурат? Бүт бизнесмендер отурат. Кандай бизнесмен болгон? Уурдап мамлекетти жанагы немелерине менчик тейиштирип мүлктөрүнө. Бүт ошондон байыган немелер. Ошондуктан азыр биз айтып атабыз, эми жанагы 9% барьерден тышкары жанагы залог сумма 5 миллион болот, ал 5 миллион экен, по-моему. 5 миллион ошо залог. Ким бара алат? Дагы эле ошол уурлар барабы? Дагы ошо акчасы барлар барабы? Жөнөкөй мугалим, образованный врач, профессионалдар барбаш керек бийликкечи. Качангача булар? Бир дагы президент мисалы бизде Отунбаевадан тышкары баардык укугулду азыр көрүп атасыздар Атамбаевди. Атамбаев өзү жараткан система менен өзү азыр түрмөдө отурат. Ачарчылыкты жарыялайм деп отурат. Азыр кечээ уктуңуздар. Эми азыр мен ойлойм, если биз президентти колдоп эле келип атабыз, президент ойлонбосо, кадр саясатыны өзгөртпөсө, патриотторду парламентке келишине шарт түзүп бербесе, ушул мурдагы бойдон кала турган болсо жанагы ажыбам айткандай үчүнчү революция болот. Себеби дегенде азыр кырдаал жарады, эл жакыр, мамлекет жакыр. Мисалы коңшуларды көрүшү ойлошуп атат, мисалы коңшуларда мисалы күч структуралары алар күчтүү. Бизде мына кечээгинде эле жазып өзүңөр жазып чыктыңар журналисттер. Ички иштер министрлигинен милициялар иштен кетип атат экен, кызматтан кетип атат экен өздөрү үчүн. 50 адам кетиптир. Бийлик коргой эртең бирдеке боло турган болсо, милициялар эл тарапка өтүп кетет, эл тарапка өтөт. Бул ачык эле көрүнөт. Жатыр жашап атат милициялар. Руководствосу башчыларын албайт. Жөнөкөй карапайым милициялар пирожки жеп жүрөт. Столовойго киргенде акчасы жок, ботинкалары жыртык жүрөт. Булар кетет. Же болбосо УКМКны Альфаны кечегинде Атамбаевка алып барганда эмне болду? Барыбыз көрдүкпү? Барымта баалы бийлик кана коргойбу ошолор эми дагы бийликти? Мен ойлойм коргобойт. Биринчиден финансовый ресурс керек, финансылык ресурс керек. Ошо күч түзүмдөрдү кармап, ошолорду жакшы багып, жакшы айлык берип өзүнүн бийлигин кармаганга. Бул азыркы бийликте күч түзүмдөрдү кармап турганга финансовый ресурстары дагы жетишпейт. Жок. Шайлоо темасы боюнча конкреттүү түрдө айтасыңарбы? Ошондо эмне талаптар коюлуп атат, кандай сунуштар берилип атат? Биз сунушубуз эми жанагындай 9% барьерди алыш, залог сумма жок кылсын, бардык партиялар барганга укуктуу болсун. Акчасы жок болсо эле барбай калыш керекпи? Анда дагы эле бандиттер барып алат, дагы эле уурлар барып алат. Анан кийин дагы жанагы 30% башка улуттар квота бар да, ошондо алып салыш керек. Келе берсин, өзбек болобу, кыргыз болобу, тажик болобу, орус болобу, бардыгы келсин.
kim güçlü bolsa çıkaversin bu yerde. Bu kvota degen. Bu separatizmge yol açıl. Мен ошонту ойлойм. Мисалы, келишет дагын бирөө кимимди айта албайт. Бирөө келет дагын аскерлерибизге барып алып орусча сүйлөө дейт. Ошондой адамдарды алып келишибиз керек. Же кыргызчаны билбеген орустар жокпу? Дагы бир сунушубуз бар. Кыргызча билбейби? Парламентке барбасын. Барбасын керек. Эмне кереги бар парламентте? Кыргызча мамлекеттик тилди билбеген адам барышны кереги жок парламент. 90% косуга чек боюнча бул тууралуу мыйзамда укура бар да, силер ошонун жолун кандай сунушуп атасыз? Мыйзам өзгөртүү киргизесиңер. Да, шайлоо мыйзамын өзгөртүп, шайлоо мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизиш керек. Эми азыр бийликке биз канча жолу кайрылдык, соц тармактарда да айтып атат, интервью да берип атат биздин лидерибиз. Бирок эч кандай өзгөрүү болбой жатат. Азыр дагы бир жолу эскерткени келдик. Мисалы, биз президентке каршы чыккан жерибиз жок, президентти колдоо эле келип атабыз. Президентти мисалы ал жанагы өзүнө алга койгон ой максаттарын аткарбай жатат. Мисалы, бул жанындагылар соодалашуу болуп атат, башка болуп атат. Бул парламент, бул өкмөт бизди азыр тупикке алып барат да, мамлекетибизди жок кылат.